Эрулан мырза, сизге сөз. Рахмат. Эдил Жолдубаевич, силерге да суроолор. Рахмат. Немеден, инвестиционныйдан келдиби жетекчилик? Саламатсыздарбы? Зам директор келди. Эдил мырза, сөз атасызбы? Бул маселеге сиз чыгылган эмессизби? Эрлан А бул Кочурович, сиздин блок биз эмеспи, бул Эдил мырза? маселени, Эрлан Эдил Кочурович, мырза, сиздин блок эмеспи бул? Эрлан Кочурович, сиз уксаңыз, сиз кичине кечип келдиңиз да. Биз бул маселени министр өзү келбегендиктен бул күн тартибинен алып койдук. Кийинки комитетке бул маселелерди коелу депчи. Эдил мырза, каяктын Себеби деген вице-премьери? азыр Блоктуку. биз суроолорду берип коюп, уруксат бергенде жыйыны бар дедиңиз беле, Асан мырза? Жыйыным бар деп, ошон үчүн биз жылдырганбыз да бул маселени. Силер уруксат бере бергиле. Силер жыйыныңарды жылдыра бергиле. Силер эч ак эле ушундай болуп бүткөнсүңөр. Силер жылдырып, көз каранды болуп бүткөнсүңөр силерчи. Силер жылдыра бергиле. Эрлан Калчырович, Силер бере сиз бергиле. кечигип келдиңиз, анан кийин азыр андай сөздөрдү Мен сүйлөбөңүз. дагы больницадан келатам, ошон үчүн Сиз азыр андай сөздү сүйлөбөңүз. Сиз биринчи Сүйлөйм да. эртерээк келсеңиз Эмнеге болмок сүйлөбөйт анда. экенмин? Мен Жок. көрүп эле отурам го ушул жерде. Эмнесин көрүп атасыз? Канчадан бери. Сиз уктуңуз го мына. Көз карандысыңар Депутаттар силер. суроолорду берди. Көз карандысыңар силер. Ушул жерде отурасыңар, кое берип коюш керек эле, эртерээк жиберип коюш керек эле, суроо бербегиле, кыскарткыла деп. Эмне калппы? Бул коллегиальный орган. Мына сунушту Айгүл Абдисламовна берген. Бул маселени алуу боюнча сиз эмне возмущаться этип атасыз? Эмнеге возмущаться этип? Чыгып тияктан возмущаться. Здесь это сейчас комитет. Дагы кайерден? Эрлан Калчырович, это комитет. Здесь нельзя ругаться. Давайте друг друга будем понимать, хорошо? Ошо силердин пониманияңардан момдоп атат. Венерже, сиз азыр сүйлөшүп атсаңыз, Асан мырзабыз сүйлөшүп атат тиякта. Күлүп жайнап. Көргөн жоксузбу? Мен бердим да замечание А силер Асан мырзага. замечанияңар болбой Асан калган мырза уже. замечанияны Өтпөй калган көрдү, силердин укту, дагы замечание алат бизден. Замечанияңар, Венера эже, дагы бир жолу айтайын, өтпөй калган. Кечиресиз. Айгүл Абдисламовна, объясните. Сунушту Неме? Венера Калбековна сунушту берген жок, мен бердим, себеби министрибиз келбей калды, өзү Мен келсин силерди дедик вообще айтып да. атам. Силер коллегиальный органсыңар да. Мен силерге вообще в общем во все про всех Эрлан говорю. Калчырович, бул азыр базар эмес да, азыр бул жерде отуруп алып, мы что, будем разбираться, что ли? Биздин коллега да. Венера Министр өзү Калбековна. келсин да. Сөз мага Министр деген. берилген, микрофондорду өчүрүп, мен суроону бере алайын анда, хорошо. Сиз биз менен иштейсиз, антип басылбай жүрүңүз. Айланайын. Так, неме азыр